Чолпон Ата шаарындагы ат майдандын курулушу дагы кызуу жүрүүдө. Көрөрмандар үчүн салынып жаткан 2-8 жана административдик имарат бүтөйүн деп калды. Мындан тышкары ипподромдун ат чуркоочу аянтын эл аралык талапка шайкеш келтирүү үчүн Франциядан келген адистер иш алып барууда. Ат майданды куруп жаткандардын бири-бири менен сүйлөшкөнгө убактылары жок. Анткени ар бирине жүктөлгөн иш бар. Бири ширетип атса, башкасы бекемдеп мыгынырууда. Дагы бири арматураларды кынаптап байлоодо. Анан да алардын кылган ишин артынан текшере тургандары да бар. Ысхак Алымбеков 37 жылдан бери курулуш тармагында иштейт. Бирок ал мамлекеттик деңгээлде курулуп жаткан ири курулушка биринчи жолу катышууда. Мындай ипподром Кыргызстанда бир эле болуш керек азырынчачы. Бул баштышта эми баягы дүйнөлүүсү келет деп бул жакшы аракеттер кылып атабыз баарыбыз тең эле. Буга чейин Россияда курулушта иштеп келген азамат эми даңктуу чоң ипподромдун салынышына кол кабыш кылууда. Биздин Кыргызстанга чоң орусча айтканда объект салынып атат. Кыргыз үчүн чоң сыймык. Ушуга катышып атканыма мен да сыймыктанам. Кол кабыш кылып мен да кийинкиге кирип жумуш калтырып деген келечектеги жаш муундарга дегендей. Ат майданынын курулушунда 400 киши иштеп жатат. Бул ипподромдун ичине тартылгандар. Мындан тышкары борбордо ат майданга керектүү делген курулуш жабдыктарын 300'ден ашык киши даярдоодо. Бүт металлдардын баары российский болуп атат, Россиядан келип атат. Арматура, трубалар, тиги фермалардын баары Россиядан келип атат. Андан сырткары технадзор тиешелүү мекеме бар текшерүүчү. Алар өзүнүн иштерин, сапаттарын текшерип бүт карап атышат. Сапат кудайга шүгүр жакшы болуп атат. Ат майдандагы курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Көрөрмандар үчүн салынып жаткан 2 трибуна жана административдик имарат учурда 65-70% бүтүп калды. Муну менен катар ат майдандагы ат чуркоочу аянтта дагы курулуш иштери жүрүп жатат. Буга чейин ипподромдун чыгыш батыш тарабы гана эмес, секиде отургандар бет маңдайын көрө алчу эмес. Бул аянттын текчи болбогону менен түшүндүрүлгөн. Көк бөрү боло турган ортодогу көк шивердин да бир жери эңкейиш, дагы башка тилкеси өйдөлөп турчу. Эми ошол аянтты жана аңгыл дөңгүл болуп турган ат чуркоочу жол текшеленүүдө. Топурак болот, топурактан кийин шагыл төгүлөт мунун үстүнө. Шагыл төгүлгөндөн кийин атайын Кажы Сайдан заказ кылып, Советский Союз болгондон бери иштебеген заводду иштетип, жандандырып, кварцевый кум төгөт мунун үстүнө. Кварцевый кум европейский стандартка ылайык келет экен. Ал кум атайын төгүлөт экен, аттар чуркаганда чарчабай, чаңдабайт. Ат чуркоочу аянтты жаңылоого француз адистери тартылган. Кыскасы тилке Франциянын технологиясы менен жасалууда. Алар ал тургай текшилеп, таптай турган техниканы да өздөрү башкарууда. Ат майданынын тегерек четин иретке келтирүүгө башка мамлекеттик органдар дагы кошулду. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги селден коргоочу канал куруп жатса, энергетиктер аянтка жарык жеткирүүдө. Ал эми экологдор көл жээгиндеги куураган бак даракты кыюуда. Бирок чычырканактар ордунда калды. Анткени аларды кызыл китеп коргоп турат. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Кариев, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.